Сөздөн абайлаш керек экен да. Бир эле сөз мага катуу удар келди: «Сени эл жакшы көрсүн деп ажыраша албайсың, сен жашай бересиң», — деп койду. Элдер сени идеалдуу көрөт да, сен кантип бул идеальный бир үй бүлө картинасын кантип бузасың, сен артистсиң да деген сөз аягыма жетти да. Баягы кичинемден бери жаман көрөм артист деген сөздүчү. Мектепте ошол үчүн мушташсаңыз. Үйгө келсең, сен артист, артист дей берсе, жарылат экенсиң да. Эми баягы билбейм, эмнеге айта беришет жана артист эме деп, аял дебен, күйөөнү шопурду деген сөздөр бар го. Ошондуктан эми азыр профессия көп, азыр кесип көп. Бир моментте артист бизнести да катыра алат, бир моментте ошол эле артист мыкты дарыгер да боло алат, мыкты дарыгериң артист дагы боло алат, мыкты ишкериң азыр блогер да болуп жүрөт го, артисттен да укмуш иштеп жүрөт дегендей. Азыр заман такыр өзгөрдү да. Бирок ал учурда рамкалар бар эле, но рамкадан чыкпай жашашың керек, чыкпай иш кылышың керек.